Айзада. Эртең мен сүйлөшкөн кызым менен свидание болот да. Анан ошого бир репетиция кылыш керек болот да. Мен романтика кылайын деп атам. Ошону сиз менен репетиция алсам болобу? Макул. Ух. Жаным. Моу баткакты көрүп атасыңбы? Ошол сага. Моу куруп калган саман чөптөрдү көрүп атасыңбы? Ошол дагы сага. Анан жанакы Мирбек Атабековдун ыры бар го? Кайсы? Жана сага деген ырчы. Ошол ыры дагы сага. Анан жанакы Айнаша жен камогундагы бүт карыздарымдын баары сага. Анан жанакы сен чёрный Toyota Camry-ң бар го? Ошол мага. Эмне сиздин сүйлөшкөн кызыңыздын дагы капкара Camry-си барбы? Жок, анын жок, просто анын мен сизден сурап атам. Бериңизчи мага. Бектур мырза, сөз жок сизге. Ардактуу көрүүчүлөр, ах, не про канала. Кыргызстандын аймагынан алынган жаңы жаңылыктардын топтомун сунуштаган не жаңылык долбоору эфирде кызматыңыздарда Бектур Усенов жана Айзада Жамгырчиева болмокчу. Анда эмесе ушул жуманын эң актуалдуу жаңылыктарына өтөбүз. Бир ай мурун бул айылга канализация киргизилген. Ал эми бүгүнкү күнү ушул айылда алгачкы секонд-хенд дүкөнү ачылып жатат. Бул дүкөндү ачуу идеясы дүкөндүн кожоюнунда кантип келген тууралуу өзүнө суроо болсок. Сашка, сен түшүнүп коюпсуңбу мода деген? Бул деген жазылып турбайбы, чистый хлопок. Сен трактористсиң, өмүр бою ошомой майка менен жүрөсүң сен. Саламат. Баке, сиз ушул дүкөндү ачуу идеясы кандай келди сизге? Ой, негизи биздин айылда мен кантип ушул стартап ачарымды билбей жүрдүм да. Бир күн эле мага меми даң деп эле лампочка күйдү. Секонд-хенд. А баке, ушул товарлардын баарын кайсыл мамлекеттен алып келесиз? Жана ошондой эле сүйлөшүүлөр кандай жүрөт? Эч кандай мамлекеттен алып келбейм. Бул деген менин тайгелерим бар, городскойлор бардыгычы. Балдар Балконский. Ошолордун кийимдерин мага жөнөтөт. Мен аны айылдан бир жолу дешевый порошок менен жубам дагы ветрина катап коем. А сиз алардан булардын баарын бекер алып, анан кийин акчага сатып турбайсыз? Бул туура эмес да. Кандай туура эмес? Странный ты такой, эй. Кандай туура эмес? Бартер деген бар, бартер. Тайке. Тайке, мындай кылалы. Мынагу шорттуктериңе мен сага курут жөнөтөйүн. Ал эми мынагу кышкы кийимдерге өзүмдүн баккан Зоя деген уюм бар. Ошол Зоянын 5 литр сүтүн жөнөтөйүн. А мынагу жемпирлерге болсо мен сага 2 коробка алма жөнөтөйүн. Келиштик, а? Келиштик. Бирок бир суроо. Жаңы поступление барбы? Жаңы бирдеме мындай? Жаңы бар байке, бар. Могу шымдар. Жапжаңы шым бар жаңы коллекциядан. Италиядан келди да? Италиядан келди. Кана. Бунун женский го? Жок, байке, мужской. Бунун женский эмне? Мен ал билбей калат дейсиңби? Жок, байке, мужской, унисекс. Унисекс? Унисекс азыр ушундай модный болуп атат. Жана для взрослых деген ушулбу? Ооба, для взрослых. Сашка кий берет. Все анда тайке. Сүйлөштүк. Сүйлөштүк. 3 коробка. 3 коробка. Бир айдан кийин жолугабыз. Бир айдан кийин. Айылда ушундай дүкөн ачылгандан баштап, айылдын жашоочулары кооздонуп, жакшынакай болуп кийине башташты. Сиздер менен Эрмек Ташиев, не жаңылык? Сүйүнчү. Кыргызстанда катталбаган окуя. Тез жардам автоунаасы кырсык болгон жерге убактысында келди. Мына ушул тууралуу кезектеги материалдан биргеликте байкасак болот. Фантастика. Биз бул жаш жигитти машина сүзүп кеткенде эле сразу келдик дагы өзүбүздүн биринчи тез жардамыбызды аткардык. Ошо мен көчөдө жөн эле кетип бараткам. Анан жолду өтөйүн деп атсам, бир маалда туң дейт да, бир машина сүзүп кеттир мени. Ошо көзүм ачсам, тез жардам келип калыптыр. Мага жардам берип, байлашып.
анан жанагы скорый келбейт, анан бир саат өтүп кетти, жолдо турат деген бул жөн эле ушак. Биз бат-баттан иштейбиз, биз деген тез жардамбыз. Алар барго скорый, өздөрү барып түзүп алган анычы. Анан калп эле вовремя келип алдык, туура эле келип алдык депчи. Аларга нормально зарплата берет, ошончо шашылып шашылып барып атышат да. Биз деле любой момент барып калабыз. Биз деле андайды билебиз, вовремя келгендиги. Жүр. Аз көрсөтөбүз биз силерге кандай вовремя келиш керек экен. Оперативно иштейбиз. Смотрите. Все. Бул ыкманы тез жардам кызматкерлери менен милиция кызматкерлери үйрөнүп алганын көрдүк. Эми ушул эле кызматты өрт өчүрүү кызматы өздөштүрө албаса болду. Эрмек Ташиев, эмне жаңылык? Может настигнуть в самый неудобный момент. Но с сэндвичем Той Босс вы всегда сможете дать ему отпор. Той Босс, удали голод. А мне очень надо гараж крейкин. Мурдали жума, амаштрват, блядь, мили алдотас мене. Виктор Мурза, эфир джуру от телефона. Аз, мен Димаш нам узлухал тархайра. Шо, ну слюш ланч? Эфир битко не слюш песьбе. Шо, маш нам постоянно ли узлурит таменьки? Маш нам карапуш крейк. Майн алмаштрш крейк. Мы с ней ничего не углинс. Ремень алмаштырыш керек, колодкасын караштырыш керек, шаровойын караш керек. Мына ушул нерселерди тез-тезден алмаштырып турбаса болбойт. Айзада, мунун баарын сиз кайдан билесиз? Эмне кыз десе эле косметикадан башканы билбейт деп ойлойсузбу? Ооба. Машинаны деле билебиз. Кыйын, кыйын. Анда кийинки репортажды айтып бериңиз эмне жөнүндө? Мына ушул темабызды улай эле Кыргызстандагы эң мыкты автомеханик жөнүндө болмокчу. Биргеликте көрөлү. Саламатсызбы бакке, сиз Кыргызстандын эң мыкты автомеханик экенсиз. Айтсаңыз, ушундай деңгээлге кантип жеттиңиз? Эй, баягы, эми бар эмес беле MTV'де? Тачку на прокачку дегенче. Ошол жакта машинаны мен жасачумун да, алар эч нерсе кылбачу, ёлки-балки. Монитор коюп, такпайгы мен жасачумун, брат. Эй, надо будет барго? Путин келип менден машинасын жасатып кеткен. Путин бе? Оо, жасаганча каптюркада чай пай ичип, нормально. А Путинден канча акча алдыңыз? Мен алган эмесмин мен. Мындай чисто адушу кылып бергем да. Зато Кыргызстандын карызын кеч отпайбы азыр. Чисто адушу брат алчы. А Кыргызстандын мындай жылдыздары келип сизге машинасын улатып кетеби? О, кечэ күндө Нурлан насип келген. Колодка бузулуп калды депчи. Устукан чыштап кеткен мынтип. Мен алма жейсиңби? Жок, жебейм, рахмат. А ладно, балдар менен анда обедде уралса кийин. Анда уралса. Байке, байке, эң мыкты автомеханик бул жерде иштейби? Оо, эмне болуп кетти? Машинам бузулуп кетти. Ама, эй, айба! Тоха! Кандай сен? Жакшы жазуу иштер болду. Эй, канча жылдан бери көрсө элекпиз, братцы? Каже муну мен ада көрүп тийим деп эле. Ичтери чыгып тим эле, братцы. Ой, базар жок, кычырап кеткенсиң го, аз брат мен. Кычкач мен ал жерде катыра калайын, э? Таршыл, таршыл. Карап бересиңби? Эме, Subaru оңдойм, брат. Subaru оңдойсуңбу? Subaru оңдойм, так барсам 3-чү контейнерде Володя оңдойт. Володя билет ушу. А сиз Кыргызстандын эң мыкты автомеханик болсоңуз, эмнеге Subaru оңдойсуз? Эй, сен каяктан көрдүң эле кыргыздар Subaru оңдогонун? Кыргыздын иши эмес да булар. Жакта браттар оңдойт, Володялар. Кой, мен душка түшүп болбосун, үздөп кеттим. Давай, Эрмек. Кой, давай. Давай, давай. Душсу брат экенсиң, брат. Ийгилик сага корреспонденттикте, э? Көрүп жүрөм силерди. Молодцы. Эрмек Ташиев, эмне жаңылык? Бектур мырза. Айзада. Сиз коомдук транспортто көп жүрөт эмессизби? Маршруткада дегендей. Анан өзүнүн этикасы бар да. Өзүнүн баягы табияты, тарбиясы бар. Туура. Этикасын билесизби? Билем. Албетте билем. Киресиз дагы маршруткага, тети эң артындагы веб-местоларга отурасыз. Болду, анан кийин наушник тагып алып, тети эң артындагы орундарга отурасыз дагы. Болду, анан наушник тагып алып кете бересиз. Сизге окшогон дагы бир досуңуз жөнүндө репортаж көрөлү анда. Мен жалгыз андай эмес экенмин бе? Жок. Анда көрөлү. Саламатсызбы бакке, сиз эч кимге орун бошотуп бербейт экенсиз. Ошол тууралуу айтып берсеңиз. Негизи орун бошотуп бербегенге өзүнчө бир техника керек да. Техника? А эмне болгон техника? Анын өзүнүн ыкмалары бар. Биринчи ыкмасы барго мындай.
айнекти карап, мындай важный нерсени ойлонуп кете бересиң да. А бияктар типа не замечаешь, барго. А экинчи метод телефонун алып чыгасың, бир оюн коюп алып, короче, ойноп кете бересиң да, типа не замечаешь тоже. А үчүнчү метод, короче, бул вообще бетонный, да? Ондай чоң сумканы алсың да, алдыңа коюп аласың, короче. Болду, вообще бетон. А ушунча жылдан бери чыдабай кетип, ордуңуздан туруп, орун бошотуп берген күнүңүз болду беле? Вообще болгон эмес. Анткени менин справкам бар да. Справка? Не справка? Официалдуу түрдө орун бошотпосо болот дейт. А орун бошотпойсуңбу? Справка. Ооба, бизде ошондой справкалар бар. Мисалы, официалдуу түрдө светофорго көңүл бурбасаңар болот деген справка бар. Ошол эле ыкма менен кинотеатрда телефон менен сүйлөшкөнгө болот деген справка бар. Тойго 3 саат кечигип тойдун ээсинен кечирим сурабай койгонго дагы справка бар. Бүрө чүч көрсө ак чүч дебегенге дагы справка бар. Бизде толтура справка бар. Ой, мына, тетик отдел ачылгандан бери ушунча справка чогултуп алдым. Коллекция. Сом болгалы жашоо. Акыркы күндөрү адамдарда ушундай справкалар пайда болгондон кийин адамдар маршруткаларда дагы, башка жактарда дагы орун бошотпой маданияттуулугун жоголтуп барышат. Сиздер менен Эрмек Ташиев, не жаңылык? Орто сай ким сурады эле, чөз. Байке остановка жактан токтотпойсуңбу, бияктан түшсө болбойт экен. Мен да справкаларды түшүрбөйсүңбү? А, справкаңыз барбы? Давай. Леон. Обувь на любой случай жизни. Айзада, білесіз бе? Кейінгі жаңалық аябай қызықты екен. Елестетіңіз, компьютерный клубта кишілер жоғалып баштап тұр. Қойыңыз чо? Ауа. Сіз дағы жарым сағатқа барып келбесіз бе? Неге? Сіз да жоғалып кетсеңіз жақсы болды ле. Ах, Айзада. Тамашыларыңыз өзіңіздің фигураңыздай ғой. Бұласы кейкен. Компьютерный клубтарда қызықты оқиялар болып, адамдар жолып жаттыр. Ошол жөнінде ойнаған балдардан сұрайыз. Саласыз ба, адамдар жолып жатқан жөнінде не дейсіз? Нормально, жоғалған жоқ ешкім. Ульт бербейсің. Ульт. Бірок, өткен айда 20-дан көп бала жолып тұр. Ошол жөнінде оқтыңыз беле? Жоғалған жоқ ешкім, нормально. Елки палки, ульт бербейсің ме? Елки палки. Батфлай. А балким бир нерсе көрүп калдыңыз? Жок, эч нерсе көргөн эмесмин. Бербейсиңби батырды? Митке кет, красава. Нормально. Макул байке, түшүнүктүү, чоң рахмат. Каяка жоголду? Марат Мухаммед мен не жаңылык? Не жаңылык долбоору жаңылыктар менен тааныштырууну улантат. Бакаята конушунун айыл өкмөтү Улан Биреналиев интернетке каршы өзүнүн оюн билдирди. Кантип күрөшүп жатат азыркы учурда? Кийинки видеодон биргеликте байкайлы. Ушундай телефондордун эпидемиясы менен сиз кантип күрөшөйүн деп чечтиңиз? Эми азыркы учурда абал оор десем болот. Бакаятанын жаштары мына телефонго кирип кетишти, бузула баштады, ар кайсы нерсени көрүп атышат. Мен бул маселени чечтим. Бүгүнтөн баштап саат 6-дай светти өчүрөбүз. Биринчиден телефондорун зарядтай албай калышат. Экинчиден момундай мынакей. Пауэрбанктерин өзүм үйлөрүнө ар бир үйгө кирип баарыныкын алып кеттим. Эми жашынып зарядтагандар да бар да. Аларды өзүбүздүн участковойго тапшырып койдум. Алар менен өзүнчө сүйлөшөм өзүмчү. Улан Биреналиевич, мына ооларды кармадык лично. Бүгүн Бакаята Чирди көчөсүнөн кармадык. Пауэрбанк колдонуп атышты мына. Пауэрбанк табышуларды. Мен силерге айтпадымбы эле телефон колдонбогула болду, 6-га чейин колдонгула, 6-дан кийин болду дедим эле. Могу кимдики? Биздики эмес. Бар экен зарядка. Ушулардыкы Улан Биреналиевич, точно билем. Точно, Бакаятаныкы бул, что-то светти да. Баада ушул. Башкача көрдүм эле. Кандай эмес, маке, биздики эмес бул. Кандай сеники эмес? Патроски бул. Мен личтен көрдүм го, өзүм алдым го мен сени мондон. Кимди алды отурсуз? Патроски, маке. Тетиң кийилип атып, чалкыч. Каяктан толтурдуңар муну?
Э, бул бакай атам кимиз? Ошо бакай атам балдар мындай болчу, нормальный болчу. Ушулар шумар экен. Все, давай, асыраш тык буларды. Давай. Камера атып та, давай. Жол. Ладно, вон берелеш. Акул, мейли. Рахмат, э. Бун ала албайсыңбы? Эй, зарат. Рахмат, эй, макул. Қалыған ұчылда бай қатпастан келіп қалышы мүмкін. Бірок Тойбос сэндвичтері менен сезіға қаршылық көрсеті алады. Сэндвич Тойбос. Ашқалықтың мүмкіншілігі жоқ. Айзада, маға жырдан бір қоз ба? Сіз айуай ақылды қысыз қо? Мол жерде орысша кенді лицо без определенного места жительства дейді. Қандай ұл қолады шол? Төрт тамға кен. Бомж болады да. Бомж? Айзада, мұндай эфирдің этикасын сақтабайсыз ба кішіне? Сіз біріншіден эфирдің этикасын сақтап маған ұшындай кроссвордтарды толтырып сұрауыңызды бербеңіз. Кешіресіз Айзада. Селсаяқ темасын ұландағыз. Бардық осқа белгілі болған. Алтышқа Селсаяқ 14 февраль сүйішкендер күніне қандай бизнес план ойлап шықты. Біргелікте көрелі. Валентинка алауыз, Валентинка. Девушка, Валентинка. Молодой человек. Валентинка, русский знаю. Байке, байке. Ассаламу алейкум, байке. Саламатсыз ба? Келалашка. Байке, эмне биз баштадыңыз? Мен влюблённыйлардын күнүнө карата валентинкаларды сатам деп жөнөштүм, алышка. Валентинка аны каяктан аласыз, байке? Аны мен өзүм жасайм. Сонун валентинкалар, мына Толик дизайнер, Толик романтик да. Байке, бул валентинка эмес, жөн эле картон го. Улуу Мерген Турган айткандай, не главное, что снаружи, главное, что внутри. Мына бул картонка алган мен ичинде стихотворениялар бар да, стихотворение. Мына окуй эле. Кулагың мартышка, бирок мен сен сүйөм алтышка. Көрдүңбү? Жүрөктөн чыгат бул нерсе. Мынаны да кара. Биз экөөбүз ар дайым жыргайбыз. Үйлөнгөндө Дубайда коробкада жашайбыз. Жакшы, жакшы, жакшы. Уатасыңбы? Поэзия. Птичкалар учуп атат. А, мына дагы окуйчу. Мен сага үйлөнөм, бирок свадьбага жетпейт он сом. Мына дагы бирөө. Бетиң аппак кардай сулуу, сенин колуң күйгөн мусоркадан жылуу. А, байке, а басы болсо канча? Басы болсо $100. $100 кымбат го байке? Эмне анда 10 сом калыр. Жакшы, жакшы. Эхе, кор, не коркосуң? Сен майраңы менен куттайын деп келбедиң, коркпа. Койчай. Бизнес. О, бизнес мына. Мына валентинка алып жасалып байбы. Давай мен сен бирөөнү алайын, э? Бирөө сатып алайын, э? Кара, ичинде эмне? Эмне сөздөр бар? Кара. Экөөбүздүн сүйүүбүзгө кереги жок патент. Бизге тоскоол болбойт даже мент. Амай? Эй. А? Ким мен? Я. Мен. Сен бе? Жүр анда жилейт. Жүр анда жилейт. Тез-тез ажилейт. Бала жилейт. Сіздер мен Марат Мухаммедимин не жаңылык? Ошу менен биздин жаңылыктар соңуна келди. Программабызды улантуу үчүн жаңы музыкалык бенд топ ачып берсин. Кечиңиздер көңүлдүү улансын. Не жаңылык долбоору менен биргеликте калыңыздар. Кызматыңыздарда Бектур Усенов жана Айзада Жамгурчева болду. Биз сиздерди аябай жакшы көрөбүз. Bugün bayram, bugün
Жаман жаңылықтар саға жолық бастан ұқтасын.